Менен жолго чык, жолго сыйкырдуу. Жүрү деп шамал, шашылма, кереметтүү жолго чакырган. Такындан болуп, акылга толуп, улам жаңы сырлар ачылат. Салам, достор! Иштериңер кандай? Биз болсо сейилдеп жүрөбүз. Күзүндө тоодо абдан сонун. Баары ушундай сапсары. Анан кызгылт. Айлананы карасаңар. Ой, тигил жакта капкара болгон эмне я? Билбейм, тешик го. Келгиле, мен жыттагылап келе коеюн. Кереги жок, жакын барып, анан өзүбүз эле көрөбүз. А балким, ал коркунучтуу бир нерсе болсочу? Дагы эмне коркок десе? Мени менен эч нерседен коркпой эле койсоң болот. Мен эч нерседен коркпойм да. Мен деле коркпойм. Мен эч кандай коркок эмесмин. Кеттик. Бул деген үңкүр турбайбы? Чоң, анан караңгы экен. Жыты дагы тааныш эмес. Ичинде эмне бар болду экен? Эч нерсе көрүнбөйт. Биз эмнени күтүп атабыз? Жүргүлө, көрүп келебиз. Токто! Эмне болду? Эме, мен ал тигил жак караңгы экен. Сен эмне, коркуп атасыңбы? Менби? Жок. Анда жүрү. Жок, балким, ал жакта бирөө жашасачы? Сен эч нерседен коркпойсуң да. Коркпойм, бул коркуу эмес. Менин атам айткандай, бул көрүү билгичтик. Урушпагыла, келгиле, кыйкырып көрөбүз. Эгер ал жакта бирөө жашаса, ал бизге жооп берет. Мына эң сонун акыл. Макул, азыр көрөсүңөр, ал жакта эч ким жок. Ау, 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 ау! Ой, ал жакта даана бирөө бар экен. Коркунучтуу бирөө. Ким? Мен билдим, бул жез кемпир. Жез кемпир? Жез кемпир деген ким? Ал коркунучтуу келет да, анан кичинекей балдарды алып кетет. Ой, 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 ой! Кандай коркунучтуу! Келгиле, бул жерден кетебиз. Батыраак! Даярсыңарбы? Даярбыз. Жашынгыла, мен санап баштадым. Бир, эки, үч, төрт, беш. Издеп баштадым. Актан, сен эмне жашынган жоксуң? Мен жашындым. Мына бул жакта көрүнбөгөн шкаф турат. Сен эмне, аны көрбөй атасыңбы? Көрүнбөгөн шкаф? Жашынчу жерди тапкан экенсиң. Андан көрө көрүнгөн шкафка эле жашынсаң болмок экен. Жок. Эмнеге? Балким, ал жака жез кемпир жашынып алсачы? Ал деген тоодогу караңгы үңкүрдө да. Шкафта деле караңгы. Анда керебеттин астындачы? Керебеттин асты да караңгы. Анын астына да ал жашынып алышы мүмкүн. Ой, карасаң! Ой, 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 ой! Бул жез кемпир! Ай! Апа! Апа! Эмне болду? Тигил жакта жез кемпир бар экен. Кайдагы жез кемпир? Караңгы үңкүрдөгү жез кемпир. Ал бизди уурдап кеткени атат. Ай, кичинекейлерим, эч кандай жез кемпир жок. Жок, бар, ал абдан коркунучтуу. Анда жүргүлө, аны кармап келели. Мен коркуп атам. Коркпогула, мен силер менен баратпаймынбы. Анан мен силерди эч кандай жез кемпирге бербейм. Кана, силердин жез кемпир кайда жүрөт? Ал. Караңкы шкафта. Жок, ал деген керебеттин астында да. Кайда? Шкафтабы же керебеттин астындабы? Шкафта. Азыр көрөбүз. Кана, бул жакта эч ким жок. Ой! Ой! Мына, өзүңөр карап көргүлө. Чын эле эч ким жок го. Мен айтпадымбы, ал керебеттин астында деп. Ой, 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 карагылачы, төшөк дагы кыймылдап атат. Кана, бул жакта ким жашынып алды экен? Ой! Ой, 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 ой! Ура! Акыры силер мени таптыңарбы? Мен чындап сонун жашынып алыптырмынбы? Бул деген борсулдак турбайбы? Ооба, бул мен. Мына, көрдүңөрбү, эч кандай жез кемпир жок. Жок, мен аны дароо эле сезмекмин. Балким, ал караңгы бөлмөгө жашынып алсачы? Андай болсо, ал жакты да карап көрөлү. Мынакей, баардык жерди карап чыктыкпы? Баардык жерди. Анан жез кемпирди тапкан жокпуз. Ал менден да жакшы жашынат турбайбы? Жок, борсулдак, жөн гана ал жок. Силерге коркуштун кереги жок. Мен баары бир коркуп атам. Балким, ал бизге келсечи? Ой, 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 мына ал келатат. Абаке! О, салам, кичинекейлерим! Эй, силер эмне коркуп алгансыңар? Мен эмне, коркунучтуу бекем? Жок, чоң ата, сиз такыр коркунучтуу эмессиз. Биз жез кемпир келатат го деп ойлогонбуз. Жез кемпир? Силер жез кемпир келет деп коркуп атасыңарбы? Аябай коркуп атабыз. Жез кемпирди жеңүүгө жардам бере турган бир сыйкырдуу жолу бар. Кандай жол? Батыраак айтып бериңизчи. Аны тиштөө керекпи? Жок, аны кармап туруп, чыга албай турган капаска камоо керек. Бирок кантип? Биз андан абдан коркобуз да. Эч нерсе эмес, силерге сыйкырдуу буюмдар жардам берет. Кылыч найзаларды алып алып, салгылашууга барабызбы? Кылычтардын силерге кереги жок, найзалардын дагы. Силерге сыйкырдуу калемдер, карандаштар жардам берет. Сыйкырдуу карандаштар? Биз карандаштар менен кантип согушабыз? Силер согушпайсыңар, сүрөт тартасыңар. Ура! Биз сүрөт тартабыз. А биз эмнени тартабыз? Жез кемпирди. Ой, ал деген коркунучтуу да, анан дагы такыр сулуу эмес. Силер аны капаска камагыла. Капастагы жез кемпир коркунучтуу эмес. Эң сонун акыл! Карагылачы, менде сыйкырдуу карандаштар бар. Эми жез кемпирди соо койбойбуз. Мына, эми бул капастан ал эч качан чыга албайт. Анан капаста ал анча деле коркунучтуу эмес экен. Бир аз бооруң да ооруйт экен ага. Рахмат сизге, чоң ата. Эми биз жез кемпирден коркпойбуз. Эч нерсе эмес, чүрпөлөрүм. Балдар, а силер жез кемпирден коркосуңарбы? Коркпогула, аны капаска камагыла. Мына, моминтип. Эми келгиле, жашынмак ойнойлу. Мен жашына баштадым. Макул, балдар менен гана коштошуп алалы. Жакшы калгыла, балдар жана кыздар. Таттуу түштөрдү көргүлө, кичинекейлерим.